Саламатсыздарбы? Полония дарына кызуучулар. Кошкор Коргон айынан дагы эле Өзгөн районунда кийинки ролик тартып жатам. Бул плантациянын хозяйыны Махамаджан эке. Азыр эле сүйлөштүк. Мен практикада да көргөм. Махамаджан эке да айтып атат. Буну көпчүлүк биздин көрүүчүлөр сурайт да. Кантип өстүрөбүз деп. Мен айтып атам, бутагынан өстүрсөңөр өстүрүш кыйын деп. Сиз айтып атасыз, 10 бутагын сайсак. Ben birinci apken жылы şakını kesip kalamça kıldım. Aha. 10'dan 3'te tuttu. Aa. Tuttu demez. En zoru tamırdan köpetken ona ki. Тамырдан өстүрсөңүз 100%. 100%. Багы Махамаджан деген байке эме да, өзбек да. Ошо мен кыргызчага которуп берейин. То есть бунун бутактарынан алып, кичинекей бутактарынан өстүрсөңөр болот. Бирок 10-20 тиксеңер 3-4 эле көктөйт. Өсүшү кыйын да. А тамырынан өстүрсөңөр 100% көктөйт деп азыр эле айтып өттү Махамаджан эке. Протект бердим, ар кылып көрсөтүп бердим. Анан кийин вот, кийинкиде вот, уруктарын сурай бересиздер. Уругунан өстүрсөңүздөр болот. Эч ким запрет кылбайт. Мына караңыздар мына. 3 жылдан бул гүлдөйт. Гүлдөгөндөн кийин мындай бутакта караңыздар. Мондай коробочкалар болот. Ичин жарсаңыздар, ушунун ичинен урук чыгат. Караңыздар мындай урук. Ушу урукту аны алып жылуу жерлерге өстүрсөңүздөр болот. Бирок ал морозостойкий болбой калат. Жылда тоңуп кала берет. -5, -7 градуста эле тоңуп калат. Эгерде моундай жакшынакай Полония дарагынын эмесинен тамырын алдын кассаңыздар, тамыр чыгат. Ошо тамырдан өстүрсөңүздөр морозостойкий, то есть суукка чыдамдуулугу ошо тамырынан берилет. Алар жакшы 100% жакшы өсөт да, анан кийин тез көктөйт, суукка чыдамдуу болот. Сиздердин ошибкаларыңыздар моундай уругунан эч качан өстүрбөңүздөр. Мен бирөөлөргө критикалам келбейт, бирок мына Чүй областында ушундай эме Полониянын дарагынын уруктарынан өстүрүп стаканга саткандар көп болот. Аны алсаңыздар болот, бирок ал суукка чыдамы жок болуп калат. Ошон үчүн жакшы моундай кут дарактардын тамырынан көйтүлгөн болсо, ошону алууга сиздерге мен кеңеш берем.